Siz bizge azыр мына өзгөртүүнү алып келдиңиz. Болгону мен көрүп турам бул жерде. Эки сөз өзгөрткөнү келиптирсиз. Мен мына көрүп турам, өкмөт деген сөздү кабинет министри деп өзгөртүп бериле деп атасыз. Экинчиңиз, могу чет өлкөлүк граждандарды дегенге кошумча граждандыгы жок адамга жана өздүгүн ырастоочу дегенди кошуп бергиле деп болгону эки маселени көтөрүп келиптирсиз. Килтеген комитеткечи. Бизде мигранттардын толтура мындан башка көйгөйлөрү өтө көп. Мен кече жакында өзүм Москва шаарында болдум, мигранттар менен жолуктум. Ал жерде мен өзүм дагы лично мигрант болгонмун. Сиздин министерствоңуздун кандай иштей турганын мен так даана билемин. Сиз көбүрөөк азыр бул жерде жанагы чет элдик Кытайлардын, башка индустардын, Пакистандардын бул жака келип, жана эмгекке уруксат алуу боюнча жанакыларына өзгөртүүлөрдү киргизейин деп атасыз, туурабы? Электрондук кылып. Туура түшүндүмбү мен? Ал комиссияда ГКМнын кишиси бар, сиз барсыз, жана бир 5-6 кишиңер барсыңар. Бүт коррупциялашкан орган болуп калган ал жер. Жумушка уруксат берүү үчүн ар бир кытайлык жарандан же болбосо дагы бир чет элдик жарандан силер долларлап акча снимать этесиңер. Бул жер коррупцияга баткан жер ал жер. Сиз азыр именно ошол тыйым бар жерден мыйзамын өзгөртөйүн деп бизге алып келиптирсиз. Менин сизге айта турган жерим, бизде 1.200.000 ашык жараныбыз талаалап жүрөт. Мына ар бир бийлик келген сайын ушу мигранттарды азайтабыз, кыскартабыз, алып келебиз дейбиз. Бирок тилекке каршы күндөн күнгө самолеттун баасы асман чапчыганына карабастан толо 18 жаштан 45 жашка чейин эмгекке жарамдуу биздин жарандарыбыз кетип атат мамлекетибизден. Сиз именно ушул мигранттарды кыскартуу боюнча же болбосо ошолорго бир жай шартын түзүп берүү үчүн түзүлгөн министерствосуз. Эмгек жана миграция министерствосуз, туурабы? Сиз бир 40 кишини Кореяга, бир 30 кишини Англияга жөнөтүп коюп, Акылбек Үсөнбек үчөкөң мактанып атасыңар. Биз Англия менен эмгек келишим түздүк деп клубника тердиргенге. Мындай болбойт. Сиздер толугу менен миграция министерствосу өкмөткө сунушту келтирип, жумуш ордун түзүү боюнча мигранттар көбөйүп кетип атат. Ички мигранттарыбыз азыр мына Баткенден, Лейлектен толтура киши келет бул жака, Бишкекке. Аларды каяктан жумуш менен камсыз кылып бересиздер? Бул ички миграцияда сиздин ишиңиз керек болсо, өкмөт менен чогуу. Сиз азыр болгону эки сөз өзгөртүп бергенге могул жака убактыңызды которуп келиптирсиз. 2021 жылы, ладно, 22-нин жыйынтыгы чыга элек болсо керек. Улуттук банктан ВВПнын канча процентин түздү мигранттар жөнөткөн акча, ушуну билип койбойсуз дагы министрсиз. Андай болбойт, урматтуу министр. Сиз эң бир орчундуу мамлекеттин азыр ушу багып аткан ата-энесине жөнөтүп атат ошо мигрант бечара. Эртең менен саат 6-да туруп метродо ишке барып, кечке чейин сыздап, анан ошонун ата-энесине, бир туугандарына жөнөткөн акча бул Кыргызстанга салган, экономикага салган салымы болуп эсептелинет. Туурабы же туура эмеспи? Сиз айтып атасыз, миграциянын бир өкүлчүлүгүн ачтым деп. Миграциянын өкүлчүлүгү сизге чейин бар болчу. Могул жерде азыр Дастан Артисбекович мүмкүн мигрант болбосо керек. Сиз бул кишиге жалгандарды айтып, жомокторду айттыңыз жакшы эле. Байтан бери угуп турсам. Мындай болбойт. Башкача нукта иштешиңиздер керек. Сиздер могул жака келип, мигранттардын азыркы кезде ошол Россиянын жарандыгын алып, бул турмуштун айынан алышты. Какой-то бир сержант же бир какой-то лейтенант апар КПЗга, обезьянкага тыкпаш үчүн байкуш кыргызым Россиянын жарандыгын алган ошол жерде. Эми ошолорду Владимир Владимирович Путиндин указы менен мобилизацияга тартып кетип атышат. Туурабы? Сиз ушул боюнча проблемаларды көтөрүшүңүз керек болчу. Ошол Россиянын жарандыгын алган киши дагы биздин түпкүлүгү, биздин бир тууганыбыз. Ал дагы мигрант болуп барып, айласынан Россиянын жарандыгын алган. Сиз ушулар боюнча маселе көтөрүшүңүз керек болчу. Могул жака келип алып, эки сөздү өкмөттү кабинет министри кылып өзгөртүп бериле дебестен. Мигранттар ошол жерде бир 7-8 бутуна турган мигрантты кайра дежур кылып, ар чогулушта ар бийлик ошолорду чогултасыңар. Түпкү мигрант бир бытовкада жашап атат, бир токойдун боюнда.
Andan kabar algan eç kim jok. Түпкү мигрант өзүнүн проблемасын өзү чечип толтура турат. Миграциянын айынан 18 жашты тиги мектепти бүтүп 18-20 жаштагы улан кыздарыбыз миңдеп түрмөдө камалып жатат. Сиздер түшүндүрүү иштерин жүргүзбөгөн айынан наркотиканы алып барып бир жерге коюп толтура, как депутат катары бизге кайрылуулар. Ноокаттан бар, Кара Суудан бар, Нарындан бар, Таластан бар. Ушул айыл өкмөттөр менен, акимчилик менен, ушу жергиликтүү бийликтер менен сиздер түшүндүрүү иштерин жүргүзбөгөн айынан ошол бир байкуш 2000 рубль алам деп 10 жыл 15 жылга түрмөгө камалып кетип атат. Тагдыры чабылып атат ошол жерде улан кыздардын. Мына ушул силердин түзөтүү ишиңер. Элге, коомчулукка туура түшүндүрүү иштерин жүргүзбөйсүңөр. А силер бир келген бир 50 Кытайдын разрешение на работусуна бир $3000, $5000 алып, ушуну бөлүп алсак тезирээк деп отурасыңар. Мен билем ал жерде канчалык коррупция бар экендигин. Кайсы фирма заранее сизге списоктарды берип, могу канча иностранец өткөрүп бер, могу мага цемент заводума керек, могу кирпич заводума керек, же болбосо могу дагы бир өндүрүш, же болбосо бир фирмама керек десиңер, а силер ошону чуркап барып өзүңөр бүтүрүп бериштин ордуна ал бизнесмендерден, искерлерден акча талап кылып анан жумушка уруксат бересиңер. Болуп келген нерсе бул, болуп да жатат. Андыктан урматтуу министр, көзүңүздү түз ачып коюңуз.